Адамдарды мал кылып ойнойсуңар. Аркаңда. Ошон үчүн биз айтабыз. Эмне тууралуу айт дейсиңер? Курмекиден өтөлү деп келгенбиз, келсек, бизди киргизбей атышат. Өзү бул жакта жашайсыз да, э? Ооба, биз бул жакта жашайбыз. Мектепке барсаңыз, ал жакта толуп калган. Ооба, баардыгы толуп калыптыр, ушул жер иштеп атат деген. Ушул жерге келсек, бизди киргизбей атат, Формекиден өтө албай турабыз да. Студенттерди киргизип атабы, жокпу? Студенттер ичинде көп, ак халатчандар да ичинде толуп тура, очередь менен туруп алып туруп эме кылып атышат. Нары жакта черный ход унан кирип атышып, кирип өткөрүп атышыптыр. Бирок сиздерди киргизбей? Бизди киргизбей, бул жерде карапайым жаш балаларды даже киргизбей чыгарып беришти. Жиде эжекенин алдына келдим, ачып койгула. Эмне болуп атасыңар? Эжеке, ушуну берип коюшум керек эле. Эртең келесиң. Каяка, каяка? Биз мамлекеттик Токто. Бул мамлекеттик жай болгон. Токто, токто, мени киргизбеди уже. Убактыңыздар жок да, ооба, киргизиңиздер буларды. Эй. Мамлекеттин адамдары эмне? Иштебей атат, чыгышсын азыр, сиздер жолугуп. Участканын жетекчисине айтып коюш. Жок, чыгат да азыр, чыкса, биз менен жолугуп атат. Азыркы сөзүңүздү кайталап койбойсузбу? Өзүңүз Иштебей атат, иштебей атат дейт. Өзүңүздүкү да иште, силерге иштебейт дедиңиз го азыр, ошону айтып койбойсузбу? Жок, сиз кимсиз өзүңүз бул жерде? Комиссиядабыз. Бул жерде кароолбуз, ооба, директор койгон мени. Мүчөсү эмесмин, эчке директор койгон мени. Кароол кылып койгон. Ооба, ушул жерге койгон. Ооба, ушул жерге. Сиздердин буларды эмнеге киргизбей турасыздар? Иштебей атат дейбиз, ооба, иштебей турат. Сиздер азыр шайлоо форма 2 боюнча келгенсиздерби? Ооба. А бул жакта киргизбей атабы же кандай? Ооба. Булардын баары ошондой да, э? Ошондой, ооба. Эшикте еще, сыртта толтура адамдар көп турушат. Бул жака азыр студенттерди алып кирип атышабы, көрүп атасыздар? Студенттер А ушу кыздар кирбеди деле окшойт. Мекениндер ушулар ташып келип атат адам. Ар кыздарды, студенттерди таштап, ушулар адам алып келип атат мыналар. Мына аке айтып атпайбы, өзүбүздүн адамдарга иштейт, силерге иштебейт деп, бизде баардыгы. Ооба. Еще сыртта инвалид, баягы кары картаңдар турат, көрсөңүздөр керек. Азыр булардын Азыр аке канча адамды урушуп айдап берди, өзүбүздүкүнө иштейт, силерге иштебейт, кете бергиле, все равно иштебейт депчи. Бул акени алып келгенге акысы жок да, интриганы өзү чыгарып атат. Бул акени тартып эметип келген. Ооба, тарттылар. Сиздер барыңыздар ушу форма 2 боюнча келгенсиздерби? Азыр кире элек. Еще сыртта ошончо адам турат. Келбей, форма 2-ге келгендер. Бу жака келсеңер. Аркаракка жылып аласыздарбы? Мына линияны атайын койгон да. Линияны койгон. Мен айтып атпаймынбы? Сабыр мына линия өчүккө келдиңиздер. Бизден кийин эле. Сиз киресиз ата. Бизден кийин эле. Эмне бешөөнү киргизбейт? Ата, өчүк менен кирип атасыз. Өзү баксын деп алат экенсиң, ондай кылбай. Өчүк менен турасыздар го. Бешөөнү шакты жиберсин балага деп. Сабыр менен. Жок, өчүр болбойт. Киресиздер азыр. Жубан го. Айбан, мал окшойсуң да, мал, бородой жүрөсүң.